Жандагы болду. Мына, 300 000 дейт, Польша экен, туугандар. Где-то 3,5 миң доллардын тегереги. Жашы 9 жаш деди. Шеф, номериңизди айтып коюңчу, номериңизди айтып коюңчу. 0501 38 17 81, 17 81. Мына, туугандар, жакшы аттарды көрсөтүп коеюн. Туугандар, мына жерде орловский цветте болгон теңге көк бир ат кириптир. Муну дагы азыр сиздерге баасын билип берейин, канча деп атканын. Ошол жерге коюп туруңуз. Мына, көкүрөктөрүн да тартып коеюн, аттарын. Ол таза жылкы экен. Жашы канча болду атат? Жашы канча? Жазга 3 асы. Жазга 3 асы. Улагы жакшы, а? Улагы бар. Гарантия. Улагы, жүгүрүшүнө гарантия. Гарантия. Любой келе берсин. Болду. Баасын канча дедиңиз? 500 миң. Баасы 5. Каалаган улак барып чаап көрсүн. Болду. 500 миң дейт. Номериңизди айтып коюңуз. 703 07 44 06. Мына, ушул номерге кайрыласыздар. Азыр артынан дагы сиздерге айлантып атты көрсөтүп коеюн. Жана алысырактан туруп, просто азыр тыгын болуп, кичине жакыныраак тартып калдым. Мына, көрдүңүздөр, 500 миң кем бар деди байкебиз. Туугандар, мына, Сокулук мал базарыбызда бүгүн аттар бир аз көбүрөөк кирген. Көбүнчө эле бою бир 60тын тегерегиндеги аттар. Байке, мынага канча деп атасыз? Тору атка канча? 180 миң сом дейт тору ат. Жанындагы тору кашкасы канча? Экөө тең бир баа дейт, 180 миң сомдон дейт. Ютубка номер калтырасызбы? Айтыңыз. Кандай? 0702 300 104. Жаштар канча? Мынасы бышты. Бул жаңасы. Жаңасы бышты, туугандар. 3 жаш, 4 жаш болот. 180 миң сомдон деди. Азыркы номерге байланышыңыздар. Азыр мынадагы, бул канча экен? Кымбат. Кандайсыз? Ассалам алейкум. Ассалам алейкум. 170 туруп атат. 170 миң сом, а? Туугандар, мынанда астыздарда да бир көк ат менен кара ат бар экен. Бааларын канча деп атасыз? 120. 120, арзан экен. Ассалам алейкум. Таксыр, салам алейкум. Өзүнө ылайык. 120 миң сом атка мына. Жашычы? 7 жаш. 7 жаш, 120 миң сом деди. Кара канча экен, шеф? Кара. 130. Мына, баалары арзан аттар. Болду. Номерлер калтырасызбы? А, но эмнерден сатылат дейт. Олар баасы арзан, 120 миң, наркысы 130 дейт. Номерлерин алып берейин десем, ушундай деп койду. Так. Илим жылкылары. Ютуб. Көрө бересиз. Так, ак тебейбесин. Бул наркы ат бар, тартып коеюн десем. Каратты. Мына карат канча экен? 150. Жашычы? 9 жаш. 150 миң сом, туугандар. Андан кийин мында дагы бир көк ат менен бир кара ат турат, туугандар. Өзү палбан. Палбан аттарды канчадан деп атасыздар? 220 беркisi. Наркысычы, карасы? 200. Жаштары канча? Жаштарын айтып коюңуздар. Кара эки асы, бул дагы эки асы аттар экен. Номерди бирден айтып ийиңиздер. 508 менен. 0508 06 78 81. Мына, 06 78 81. 81 номерине. Шеф, сиздикини айтып коюңуз. 0771 10 04 71. 10 04 71, а? Мына, туугандар. Кара ат менен көк ат, келишкен аттар. Мына жерде катарынан турат. Чала бересиздер калган маалыматты. Туугандар, мына жерде да бир тору атпы, бышты ушуну турат. Ушунда сиздерге тартып коеюн, жакшы аттын бири экен. Ол таза экен. Канча эле? 300 дедиңер, а? 3 жаша бышта. Номер калтырасыңбы ютубка? Ютубка номер айтып кой. Калтыра. Айтып. 0702 88 34 канча? 80 аягы. Мына жака басып коюң. Мына, колу таза. Аттын биринен таза. Мен азыр дөңгө тарттым, бою дагы бойлуу экен. Если жакса, ушуга чалып номерге калган маалыматты ала бересиздер. Мына астыбызда дагы бир жакшы курч, резвый болгон бир ат бар экен. Ат бышты. Мына жаш канча эле мына? 3 жаш, бышып экен, туугандар, мына. Бышты. Ай. А, кунан экен, туугандар. Кунан 2 жашта экен, туугандар. Баасы канча эле? Баасын айтып коюңуз. 140 000 сом дейт. Телефон номериңизди айтып коюңуз. 0709. 0709. 13. 13. 73. 73. 27. 27. Өтө курч экен, туугандар, мына кунан, көрүңүздөр. Курч кунан издегендерге алган маалыматты, породасы кандай, ушу ээсинен чалып өзүңүздөр сурай бересиздер. Мен номерин алып бердим. Ден соолугу бала жакшы жылкы көрүнөт, туугандар. 2 жаштагы кунан издегендерге жакшы тарбия болуптур.